Саламатсыздарбы, ага эжелер жана окуучулар! Сиздер менен кайрадан жүз көрүшүп жолукканыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү өтүлө турчу видео сабагыбыздын темасы — биздин ардагер ага эжелер. Жашынан келип мектепке тарбия, билим беришкен академик, докторлор билим алды бизден деп сыймыктанып жүрүшкөн ардагер ага эжелерди бул кадрдан көрүңүз. Жаңы муун келгенде бошотуп орун беришкен, бул кадрдан көрүнгөн эжелер бактылуу эне келишкен. Өткөндөрдүн жол ишин улантып биз да жатабыз, ардагер ага эжелерди менен атайбыз. Табылды агай көп жылы мүдүр болуп иштеген, эмгек менен билимди айкалышын издеген, көмөкчү чарба колдонуп, коён жана кой багып, кирешелүү мектеп деп ишинен дагы даңкталат. Агайыбыз эс алып, ардактуу кары аталат. Зулайка эжей, Чынар эжей, Ашым агайлар эс алууга чыгышкан, насаатчы болуп жаштарга дагы ишин улашкан. Айымкүл эжей жана Жекшенкүл эжейлер билими терең эжелер, эс алып үйдө жүрсө да, чакырып алдык аздектеп. Ар бир адамдын мугалими болгон. Жада калса дал ушул даанышман адамдар дал ушул мугалимдердин колунан сабат алган, билим алган. Мугалимдерден балдарыбыздын келечеги көз каранды. Адамдын касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдер, билимин окуучуга тартуулашкан, алар биздин ак пейилдүү мугалимдер. Мугалим ага эжелерибиз дайым бар болсун.